Саламатсыздарбы, ынтымакта кабарлардын толукталган чыгарылышы алгач бүгүнкү күндүн негизги темалар менен таанышалыңыздар. Карасуу шаарында 41 көп кабаттуу үй болсо, алардын бири да борбордук жылуулук түйүнүнө уланган эмес. Топлени иштебейт. Батарея бар, жок. Ошто 2000'ге жакын такси кызматын көрсөткөн айдоочулар болсо, алардын 600'гө жакыны гана патент аркылуу салык төлөшөт. Азыр патент алса болот негизи. Бирок патентке да акчаны төлөш, бензин кымбат, жол кыралары болсо арзан мисалы. Улуттук банк сомдун курсун тең салмактоо үчүн валюта базарына дагы 13,4 млн $ чыгарды. Сырттан импортолчу электрдин баасы ушул аптада аныкталат. Бул тууралуу энергетика жана өнөр жай министри Кубанычбек Турдубаев билдирди. Анын айтымында учурда 1 миллиард киловатт-саат электр энергияны Казакстандан жана Түркмөнстандан сатып алуу боюнча сүйлөшүүлөр активдүү жүрүп жатат. Анын баасы 1-2 күндө аныкталмакчы. Эки мамлекет менен сүйлөшүү жүрүп жатат. Кечээ министрликтин өкүлдөрү Казакстандан келишти, бүгүн эртең кайра барышат. Биз ноябрдан тарта кошумча көлөмдөгү электр энергия алып келүүгө аракет кылып жатабыз. Эми муну келишим менен бекемдеп, толугу менен маселени чечишибиз керек. Эске салсак, быйыл Кыргызстанда энергетикалык каатчылык өкүм сүрүүдө. Бул үчүн коңшу өлкөлөрдөн электр энергиясын сатып алуу каралган. Буга чейин энергетика министрлиги кыштан кыйналбай чыгуу үчүн 2,4 млрд киловатт-саат электр энергиясы керектелерин билдирген. Кыргызстандын улуттук банкы өлкөдө сомдун курсун тең салмактоо үчүн 29 октябрда валюта базарына дагы 13,4 млн $ чыгарды. Бул тууралуу банктын расмий сайтында кабарланды. Мындай жол менен сомдун курсун туруктуу кармоо аракеттери көрүлүүдө. Жыл башынан бери улуттук банк 344 миллион долларга жакын валюта рыногуна доллар киргизди. Акыркы апталарда Кыргызстанда доллардын курсу жогорулаганы байкалууда. Ушул тапта Бишкектеги валюта базарында доллардын баасы 57 сом 70 тыйын 58 сомго чейин чыгууда. Ал эми евронун баасы 73 сомдон тегерегинде болуп жатат. Буга финансисттер өлкөнүн импорттук товарга көз карандылыгы, ошондой эле саясий абалдан улам орус рублинин куну түшүп кеткени себеп болду деп түшүндүрүшүдө. Ошентсе да улуттук банктын өкүлдөрү дүрбөлөңгө түшүүгө негиз жок деп ишендиришүүдө. Карасуу шаарында 41 көп кабаттуу үй болсо, алардын бири да борбордук жылуулук түйүнүнө уланган эмес. Буга кошумча жакынкы күндөрдөн бери электр энергияга 6 сааттык чектөөлөр киргизилди. Айласы кеткен көп кабаттуу үйлөрдүн тургундары батирлеринде мештерди курууну пландап жатышат. Бирок коопсуздук эрежелерине туура келбегендиктен шаар мэриясы расмий уруксат бербей жатат. Эми мындагы 800'гө жакын кожолук жылуулук же электр энергиясы жок кыштан кантип чыгат? Теманы кабарчыбыз улантат. Махабат Мырзаева Карасуу шаарынын Юбилейная көчөсүнүн көп кабаттуу үйлөрүнүн биринде жашайт. Батирин жылуулук борборуна туташтырбагандыгы үчүн суук түшкөндө электр мештерин пайдаланат. Бирок учурда буга да мүмкүнчүлүк калбады, себеби түнкү 12'ден таңкы 6'га чейин электр энергиясы өчө баштады. Улгайган ата энесинин ден соолугуна кабатыр болуп, каарманыбыз үйдү жылытуунун башка жолун издей баштады. Ушул үйгө эме печке курабыз. Ушул мунун жерден эме трубасынын атака эми тышкарыга бир неме столбага окшогон жыгач коюп, анан узун кылып эме коебуз да печкесинчи. Ошого трубасын узун кылып, анан кийин бул жакты ставабыз да. Эмди ошондой кылсак айла жок. Бирок үйдүн ичине печке куруп бөлмөнү жылытууга шаар мэриясы уруксат берген эмес. Муну жергиликтүү жетекчилер коопсуздук эрежелерине туура келбегендиги менен түшүндүргөн. Ошол себептен Махабат апанын 85 жаштагы атасы Төлөнбай Мирзаев үй бүлөсү менен айылга кетүүнү пландап жатат. Отурупбуз, машина кылар экен, отопление иштебейт, батарея бар, жок. Котел болсо бузулуп жатат. Ушул печке жагып алабызбы, электрический печке жагып алабыз сууктарда. Айла жок, жашап атпыз да. Мындай көйгөй бир гана Мирзаевдердин үй бүлөсүндө эмес, Карасуу шаарындагы бардык көп кабаттуу үйлөрдө бар. Шаардагы 41 көп кабаттуу үйлөрдүн биринде да жылуулук туташтырылбаган. Андагы 800'дөй кожолук электр энергиясысыз кантип кыштан чыгарын ойлоп кабатыр. Тыр кече свет өчкөндөн бери ошо суук өтүп калыптыр. Кечинде ошо суукта биз полдагы эмес.
бетон. Көп қабаттуу үйдө кичинекей балдарыбыз менен жашайбыз. Мисалы, кече тез жардамды чакырдык эле кап караңгы. Дарыгерлер үйдү таап келе албай, ийне сайганда караңгыда кыйналышты. Жарыкты өчүрбөй эле коюшсун. Карасуу шаарындагы көп кабаттуу үйлөрдүн жашоочулары мындан 20 жыл мурун эле өз каалоосу менен жылуулуктан үздүрүп коюшкан. Бул убакыт аралыгында суукта кыйналган жашоочулар жылуулукка кайрадан туташтыруусун суранып, бир нече ирет мэрияга кайрылышкан. Шаар мэриясы болсо, бул үйлөр мэриянын карамагында эместигин айткан. Азыркы учурда жашоочулар да, айыл өкмөтү да элди үзгүлтүксүз электр энергиясы менен камсыз кылуу суранычы менен тийиштүү жерлерге бир нече ирет жардам сурап кайрылышкан. Эгерде мына кыш мына кар жаап күн суук болсо, ошол жана көп кабаттуу үйлөрдө жашоочуларына өтө эле кыйын болот да. Ошол электро ачык акционерлик коомунун жетекчилерине да кайрылып атабыз, губернаторго, акимдерге кайрылып суранып атабыз. Ошол шаардагы көп кабаттуу үйлөрдө электр энергиясын өчүрбөш боюнча азыркы күндө өчүрүлүп атат. Бул жылы токтогул суу сактагычында суунун аздыгынан жашоочуларды электр менен камсыз кылуу мекемеси ар бир аймакка лимит бөлүп берген. Кара суу шаары үчүн 2,198,000 саат лимит бөлүнгөн. Бирок азыркы учурда тургундар белгиленгенден көп электр пайдаланып жатышат. Ошол себептен 6 сааттык өчүрүүлөр киргизилген. Мен чында ошорунда шаардын мэриясы үчүн айткам, шаардагы этаж үйлөрдү өчүрбөйбүз депчи. Ошол эле нерсе карасы боюнча мен чын атында мен бул жөнүндө мен билбей калыптымын. Бирок мен бүгүндөн баштап айтам, Карасуу шаарында этаж үйлөрдө электр энергия берилет, эч кандай неме болбойт, өчүрүүлөр болбойт. Эскерте кетсек, Ош шаарында 440 көп кабаттуу үй болсо, анын 141 борбордук жылуулукка туташтырылган. Альбина Жолоева, Хелола Ашырова, Азам Бузриков, ынтымак. Москванын полициясы 23 октябрдан бери жүргүзүп жаткан мигрант 2014 аттуу рейдте кармалгандардын арасында ондогон кыргызстандыктар бар. Бул тууралуу Кыргызстандын Орусиядагы элчилигинен кабарлашты. Кармалган кыргызстандыктардын так саны жакын арада белгилүү болмокчу. 23 октябрда башталган рейдтин алкагында 27,000 чет өлкөлүк полиция бөлүмдөрүнө жеткирилип, өздүгү текшерилген. Полиция мигранттардын арасынан Орусияда мыйзамсыз жүргөндөрдү жана кандайдыр бир кылмыш же соттук териштирүүлөргө тиешеси барларды да аныкташкан. Натыйжада 7,000 адам административдик жоопкерчиликке тартылып, 126 адам Орусиядан чыгарылмай болду. Эми өлкөдө мугалимдер күнү октябрь айынын 1-чи жекшембесинде эмес, 5-чи октябрда белгиленет. Бул боюнча тиешелүү токтомго өкмөт башчы Жомарт Токторбаев бүгүн кол койду. Мугалимдер менен билим берүүнүн кесиптик кызматкерлеринин күнү мурда октябрдын 1-чи жекшембесинде ар кандай даталарга туш келип белгиленгендигин белгилеп коюу зарыл. Бирок 1994 жылы бүткүл дүйнөлүк мугалимдер күнү бекитилгенден тарта 100 ашуун мектептерде 5 октябрь мугалимдер күнү катары белгиленип келет. Бул бардык мугалимдердин билим берүү тармагындагы кызматкерлердин бардык деңгээлдердеги сапаттуу билим берүү процессиндеги жана коомдук өнүгүштөгү баа жеткес салымдар үчүн эмгектери жана ролдору белгиленген кесиптик майрам деп маалымдашты өкмөттөн. Мугалимдер күнүнүн бекитилишине 1966 жылдын 1 октябрында мугалимдердин макамы жөнүндө атайын өкмөттөр аралык конференция тарыхый шарт болгон. Ошто 2000 жакын такси кызматын көрсөткөн айдоочулар болсо, алардын 600 жакыны гана патент аркылуу салык төлөшөт. Жыйынтыгында быйылкы 9 айда шаарда 5 миллион сомго жакын каражат казынага түшпөй калган. Айдоочулар патент алуудан башка да чыгашабыз көп деген жөө менен салык төкпөй жатышкандыктарын айтат. Такси кызматынан салык чогултуу качан жана кантип жөнгө салынат? Бул тууралуу кийинки материалда. 9 ай аралыгында Ош шаарындагы салык кызматы планын аткарылган эмес. Бул кече Ош шаардык мэриясында өткөн коллегиялык жыйында маалым болду. Учурда Ош шаарында 2000 ашуун такси кызматын көрсөткөн айдоочулар болсо, алардын 600 гана патенти бар. Эң эле чоң проблема бул транспорт салыгы болуп атат. Сизге да көрүүбүз, жылдарга да келип айттык эле, быйыл колдон келишинче мына КАИ кызматкерлери дагы жардам берди. Таксисттер үчүн патент баасы 400 сомду түзөт. Айрым айдоочулар буга чейин салыкты өз убагында төлөп келишкен. Бирок акыркы кезде айдоочулар каражатты ай сайын төлөбөй калышкан. Буга күйүүчү майдын баасынын күн санап өсүп бараткандыгы себеп дешет алар. Бензин кымбат, азыр патент алса болот негизи. Бирок патентке да акчаны төлөш, бензин кымбат, жол кыралары арзан мисалы.
клиенттерге 50 сомго мисалы Фрунзенскийге барабыз. 50 сом айырга барып кечебиз, биз 1 литр бензин кетет. А 1 литр бензин болсо 54 сом болот. Ошо жакшы актабайт да. Ошо үчүн патентке унча кызыкпайт алар. Негизи өзү төлөгөн жакшы эле. Просто бул жагы жакшы болот. Элдер бизде жолгон көтөрбөйт атат. Элде айлык жок азыр. Мында караганда элде башта жөтө жука атам да айлык жок азыр. Бездин да ашып кетти. Жолгон көтөрсөк, бизге ким чыгат? Элдер деле чыкпайт. Акча болбогон деген ким чыгат бизге? Туурабы? Кеске турасыз жерде 2 клиент, 3 клиент алып барабыз. Аны бездин куябыз. 1-2 нан алып кирип кетебиз. Бала чака болот. Ош шаарындагы такси кызматын көрсөтүүчүлөрдөн 9 айда казынага 9 миллион сомго жакын салык түшүшү керек болсо, учурда алардын 4 миллион сому гана түшкөн. Бул кызматты аркалагандар көп болгону менен патент алып салык төкпөй жатат дейт салыкчылар. Справедливость деген болуш керек да, туурабы? Кээ бир таксисттер алып атат. Ошолор менен эле катарлаш иштеп башкалар албай атат ар кандай шылтоолор менен. Мамлекетте баарыбыздын бирдей укугубуз, анан бирдей милдетибиз бар да, ошону аткарышыбыз керек деген маселе. Такси айдоочулары коомчулукка кызмат кылган соң ар кандай кардарларга туш болушат. Кээ бир учурда айдоочулар жоопкерчиликке да тартылып калышы ыктымал. Мындай жагдайларда патенттин пайда жактары жана бир топ жеңилдиктери бар. Бул өкмөткө төлөгөн акча, кийин пенсияга ам пайдасы бар экен да. Таксистигибиз ошо патент аркылуу билинет. ГАИТ болсо ам, башка болсо ам, биз патентибиз как государственный рабочий болуп саптанабыз да, өкмөткө төлөп атабыз. Ошо жактардан жакшы. Эми көп адам албай атат бул патентти. Бизге ам мисалы памех болуп атат мындан. Көбөйүп кетти да таксистер чи мына. Ай сайын эми эптеп төлөп атабыз, эмне кылабыз эми? Төлөбөсөң болбойт, чүнкү патент болсо жакшы. Ар кыл адам отурат, наркомандар отурат, алкаштар отурат, оорулар отурат. Келип мисалдан кармап алса, бир преступление кылган болсо, муну келип кармап алса, мисалдан патент болбосо бизде как совещательный болуп калабыз. Салык кызматынын маалыматы боюнча салык төлөбөгөн айдоочуларга карата жол кайгылуу күзөт кызматкерлери менен биргеликте рейдтер уюштурулуп турат. Убагында төлөбөгөндөр үчүн айыппул салынат. Ага ылайык айдоочулар 1000 сомдон ордуна 3000 сомдон төлөөгө туура келет. Мырзайым Жаныбек кызы, Адина Досунбетова, Самат Пратов, ынтымак. Бүгүн Ошто маданият кызматкерлеринин күнү белгиленди. Анын алкагында Султан Ибраимов атындагы улуттук драма театрында майрамдык иш-чара уюштурулду. Ал арт-шоу маданий көргөзмө жана Ош фильм киностудиясынын ачылышы менен башталды. Майрамга жергиликтүү бийликтин жана маданият тармагынын өкүлдөрү, кала тургундары катышты. Иш-чарада 70 кызматкер ардак грамота менен сыйланды. Маданият кызматкерлеринин күнүнө карата биз жалпы жөнүнөн бардыгы эле маданият чыгармачыл инсандардын баарын сыйласак да болот. Себеби биздин чыгармачыл инсандар мына жыл 12 ай эл эс алганда биз ошол чыгармачыл жаамат бардык шартты түзүп эс алууга жарата концерт көрсөтөбүзбү, спектакльби, кинобу же оюн зоок шоу тамашаларды көрсөтөбүзбү, ошол негизи элдин эс алуусуна арналат. Милиция кызматкерлерине турак жай куруу үчүн президенттин фондунан 55 миллион сом бөлүндү. Бул каражатка жалпы болуп 7 көп кубаттуу үй тургузат. Анын ичинен 4 Борбор калага, 2 Ош шаарына, ал эми 1 Баткен шаарына тургузулат. Ички иштер министрликтен Азаттыкка билдиришкендей, батирлер министрликтеги турак жай берилүүчү тизме аркылуу муктаж кызматкерлерге берилет. Ал тизмеде бир нече жылдардан бери үйү жок иштеп жүргөн кызматкерлер бар. Эске салсак, бул тармактын өкүлдөрүнө 2012 жылы Ош шаарында көп кабаттуу үй берилген. Азыр болсо дүйнөдөгү акыркы орунту жаңылыктарды билип алыңыздар. Аны менен кесиптешим Мырзайым Жаныбек кызы тааныштырат. Либерияда Эбола вирусунун таркашы басаңдады, бирок бул тенденция көпкө созулушуна эч ким кепилдик бере албайт. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму жергиликтүү калкка түшүндүрүү иштерин күчөтүү зарылдыгын белгилейт. Анткени көпчүлүк Эболадан каза болгондорду жерге берүү маалында вирусту жуктуруп алат. Бул дарттан каза болгондордун саны Африкада 5000 чамалады. Түркиянын Караман провинциясында шахтадагы авариядан улам урандылар алдынан 18 адам чыгарыла элек. Алардын тирүү калышына мүмкүнчүлүктөр жок экенин бийликтегилер белгиледи. Эске салсак, кечээ жүз берген кырсык учурунда шахтада 40 адам болгон. Андан 18 адам мерт кетип, айрымдары сыртка качып чыгууга үлгүргөн.
Европадагы экономикалык катчылыктын алгачкы курмандыктарына жаш балдар айланууда. 2008 жылдан бери Евросоюздун өнүккөн өлкөлөрүндөгү 2,5 миллиондон ашык бала кедейчилик бусугасына кептелип, нормалдуу тамактанбай жатат деп коңгуроо кагат Бириккен Улуттар Уюмунун балдар фонду. Мындан сырткары Евробиримдиктеги 15-24 жаштагы 7,5 миллион жаштар эч жерде окубайт дагы, иштебейт дагы. Келечекте бул көрүнүш экономикалык, демографиялык маселелерди жаратышы мүмкүн дешет ЮНИСЕФтин өкүлдөрү. Египеттик аскерлер Газа тилкеси менен чек арадагы үйлөрдү буза баштады. Биликтегилер мында алмашуу зонасын түзүүнү көздөдү. Жашоочуларга бузулган турак жайлар үчүн компенсация төлөнүп берилет. Бул операциянын максаты Газа секторунан курал-жарактын аткезчилик менен өтүшүнө бөгөт коюу. Өткөн жумада Синай жарым аралында согушчандардын жардырууларынан улам египеттик 30 аскер каза болгон эле. Швеция өкмөтү Палестинаны мамлекет катары расмий тааныды. Мындай чечим кабыл алынары тууралуу октябрдын башында белгилүү болгон. Бирок билдирүү дароо эле Израиль бийлигинин сынына кабылган. Палестинаны мамлекет катары 134 өлкө тааныган, бирок алардын катарында Евросоюздун бир дагы өлкөсү болгон эмес. Египетте 2-чи дүйнөлүк согуштан бери жарылбай калган миллиондогон мина жана снарядтар жергиликтүү калкка коркунуч жаратып келет. НАТО менен Египет армиясы бир нече жылдан бери аларды зыянсыздандыруу үстүндө иштеп келет. Евробиримдик өлкөлөрү мина менен снарядтарды залалсыздандырууга 5 миллион евро бөлдү. Бүгүн Ош шаарында Кытай элинин улуттук спорт түрү болгон ушуу боюнча мелдешке старт берилди. Турнир Ош мамлекеттик университетинин Конфуций институту тарабынан уюштурулган. Иш-чарага Ош мунун студенттери Ош, Баткен жана Жалал Абад областарынан келген 60 жакын спортчу катышты. Мелдешке Кытай эл республикасынан келген 2 машыктыруучу калысты кылат. Турнир бүгүн жыйынтыкталып, жеңүүчүлөргө диплом жана ардак грамоталар тапшырылмакчы. Эскерте кетсек, достукту чыңдоо максатында уюштурулган мындай мелдеш түштүк регионунда биринчи жолу өтүп жатат. Даярдыкты Конфуций институтунда, Конфуций институтунун бул жерде Кытай эл республикасынан кунг-фу боюнча мастерибиз келген. Ошол мастерибиз жарым жылдан ашуун буларды даярдаган. Ошол даярдыктарды бүгүн мелдеш катары көрсөтүп берди. Адамзаттын тарыхында спорт, маданият жана башка нерселер дайым биримдикке, достукка чакырып келген. Мына бүгүнкү мелдештин максаты да мына ошодо турат. Бокс боюнча Кыргызстан чемпионаты өтүдө. Чемпионат алкагында мелдештер Бишкектеги Кожомкул атындагы спорт ордосунда өтүп жатат. Мелдешке өлкөнүн аймактарынан келген 109 боксчу катышууда. Бокс федерациясынан маалымдашкандай, финалдык таймаштар 31 октябрда болот. Эркектер арасында 10 медаль топтому ойнотулат. Кыз келиндер 4 салмак ченинде күч сынашууда. Чемпиондуктун жыйынтыгы менен улуттук курамага кире турган мушкерлердин тизмеси такталат. Азыр болсо Борбор Азия жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Саламатсыздарбы? Азаттык радиосунун Борбор Азия жаңылыктары менен Прага студиясында Канымгүл Элкеева. Ооган президенти Ашраф Ганинин Кытайдагы расмий сапары уланууда. Кытай президенти Си Цзиньпин аны кабыл алып жатып, Бээжин кабыл менен кызматташтыктын жаңы дооруна даяр экенин белгиледи. Өз кезегинде Гани Кытайды стратегиялык өнөктөш деп атады. Кытай учурда Ооганстандын башкы инвестору. Эки өлкө ортосунда 76 чакырымдык чек ара тилкеси бар. Байкоочулар Ооганстандын жаңы президентинин чет элдик алгачкы расмий сапарын Кытайга жасап жатышын өлкөнүн экономикалык жактан калыбына келтирүү эле эмес, тышкы саясатында да башкы өнөктөш катары Бээжинге үмүт артуусунун ишарасы катары сыпаттап атышат. Алматынын Алмалы райондук соту Хавас рекламалык агенттигин 34 догерге 34 миллион тенге же 200 миңге жакын доллар айыппул төлөөгө милдеттендирди. Судья Казактын улуу композитору Курмангазы менен орус акыны Александр Пушкиндин өбүшкөнү тартылган рекламалык плакат үчүн маалымат каражаттарында кечирим суроого тийиш деп чечти. Курмангазы атындагы оркестрдин музыканттары жана консерваториянын студенттери менен кызматкерлери ал плакат искусствону сүйгөн бардык адамдардын ар намысына акаарат келтирерин айтып сотко кайрылышкан.
Буга чейин Human Rights Watch укук коргоо уюму рекламалык агенттикке каршы доо арыздын баш тартууга үндөгөн. Тажикстандын экономикалык өсүшү басаңдап, опурталдуу тобокелдер көбөйүүдө. Бул тууралуу Дүйнөлүк банктын Тажикстандын экономикасы боюнча баяндамасында айтылат. Ушул жылдын биринчи жарымында экономиканын өсүшү 7.5% жайлаган. Өткөн жылы бул көрсөткүч 6.7% түзгөн болчу. Өлкөнүн негизинен экспортко кетчү товарлары пахта менен алюминийдин баасынын арзандашы жалпы өнөр жайдын 3-7% чейин төмөндөшүнө жеткирди. Орусияда кызмат көрсөтүү жана турак жай куруу талабы азайгандыктан тажик мигранттары которгон акча 2% кыскарган. Казахстандын Кызыл Ордо облусунда мал ордоо кескин көбөйдү. Укуктук статистика комитетинин маалыматы боюнча өткөн жылдын 9 айында 400 ашуун мал ордоо катталса, быйыл мындай кылмыштардын саны 500 ашкан. Соңку 2 жылда мал уурулукка байланыштуу кылмыштар Казахстандын түштүгүндө көп катталууда. Статистика комитетинин маалыматына караганда кылмыштардын 45% жакынынын бети ачылган. Ушул жана башка жаңылыктарды сиздер Азаттык чекит KG сайтынан да толугураак таанышсаңыздар болот. Саламатта калыңыздар. Ынтымак телеканалынын журналисттери үлгүрүп даярдаган кабарлардын топтому мына ушулар болду. Кечиңиздер көңүл булансын. Саламатта калыңыздар. Кыргыз гидрометнин билдирүүсү боюнча эртең 31 октябрда абан температурасы Баткен облусунда түнкүсүн -2-7°, ал эми күндүз 5-10° жылуу. Ош жана Жалал-Абад облустарында түнкүсүн 5°C чейин жылуу болсо, ал эми күндүз 9-14°C чейин жылуу болушу күтүлөт. Эртең Нарын облусунда түнкүсүн -4-9°C суук, ал эми күндүз 4-9°C чейин жылуу. Талас сергесинде түнкүсүн -3-8°C, ал эми күндүз 3-8° жылуу. Ысык Көл облусунда түнкүсүн 1-6°C чейин суук, ал эми күндүз 4-9° жылуу болушу күтүлөт. Эртең Чүй облусунда түнкүсүн -2-7°, ал эми күндүз 5-10° жылуу. Эртең Бишкек шаарында жаан чачын күтүлбөй, түнкүсүн туман түшүшү мүмкүн. Батыштан соккон шамалдын дамылы секундасына 2-7 м түзөт, абанын температурасы түнкүсүн 2-4°, күндүз 6-8° болот. Эртең Ош шаарында жаан чачын күтүлбөйт, батыштан соккон шамалдын дамылы секундасына 2-7 м түзөт. Абанын температурасы түнкүсүн 2°C чейин, ал эми күндүз 11-13°C чейин жылуу болушу күтүлөт.